Батыш маданияты адамдын аракет кылуу жөндөмү менен так тааный билсе, чыгыш маданияты адамдын жан дүйнөсү менен тыгыз байланыш жасай алаарын далилдеди. Ушул эки маданиятты кайчылаштыруу аркылуу сиз өзгөчө адам боло аласыз. Активдүү жумуш иштеп, бир нерсеге жетүү менен жан дүйнөнүн тынчтыгын камсыз кылуу мүмкүнбү? Албетте. Башкысы, максат кое билүү керек. Биринчи жана эң маанилүү кадам — бир нерсеге жетүү деген ниеттин болуусу. Жөн гана так максат коюңуз. Экинчиден, так максатыңызды өзүңүз анык көрүңүз. Ушул аркылуу сиз өз ишенимиңизди арттырасыз. Үчүнчү кадам — билим менен куралдануу. Өзүңүз койгон максатка катыштуу терең билим алыңыз. Билим сизди жаркын келечекке жетелейт. Төртүнчү кадам — алган билимиңизди көрсөтүү үчүн тажрыйбадан өткөрүңүз. Өз ишинин чебери болгон кесипкөй адис кимге керек болбосун? Ошондуктан жумуш иштөөгө ниети бар, билимдүү адисти кандай гана компания болбосун баш тартпайт. Кызыктуу маалыматтар экен. Пайдалуу кеңештер жакса, ылдыйдагы подписаться ны басып, биздин каналга жазылып коюшуңуздарды суранабыз. Дос тааныштарыңыздарга соцсет терден бөлүшүп жөнөтсөңүздөр болот. Көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө.